Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Шанхайдан сатыкка чыгып жаткан, фундаменти куюлган 4,5 сотик участокты тартып берейин. Так, дарегине көңүл буруп коюңуздар. Мен турган көчө Узакбаев көчөсү, мурунку Гагарин көчөсү. Шанхайдагы газондун көчөсү менен асфальт менен түшүп келип, үчүнчү көчөдөн күн чыгышты көздөй бурулганда, оң тарапта мына ушу өзүңүздөр көргөн алтынчы участок, туугандар. Так, дареги Узакбаев көчөсү 12. Туугандар, караңыздар, үч тарабы баары курчалган, болгону маңдайкы заборун, воротасын курасыздар. Фундаменти бийик болуп куюлган, 8ге 9, ичинде грунттары төшөлгөн. 750 миңге, туугандар. Участок издеп жүргөн болсоңуздар, бизге көптөр чалып жатат, арзан участок болсо кабарлап койсоңуздар деп. Анда эмесе ушул участокты келип көрүп, жактырсаңыздар, төмөндөгү номерге чалып, соодалашып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар, видеону баардык группаларга, туугандарыңыздарга дагы жөнөтүп койгонду унутпаңыздар.